Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары. Мен азыр Манас району Баласардын үстүндөгү Узун Булакка келдик. Бул жерде сарайдын орду сатыкка чыгып атат. Сиздер көрүп тургандай, ушул сарай экен, бузулган экен. Общий аянты 80 сотый экен бул сарайдын. Документтин баардыгы бар, документи таза. Анан дагы жайыты да бар экен, жайытынын да документи бар экен, туугандар. Жайыты канча эми, билбейсиң да, ошо жайыты да бар экен. Бул жерине ошондо карагайлар да келген экен. Жакшы, бул сарайды билесиздерби? Ушул сарайдын жанында экен, туугандар. Бул жактарда да сарайлар бар экен, бул жерде сарай бар экен. Ушул жол келет да бул жерге. Ошондо көрүп турасыздар, бул жерде ушулар да караштуу экен да ушул жака. Мына, бузулган баардыгы ушул жерлер, 80 сотик. Баасын канча дедиң сен? Азыр 12 000 доллар. Кеми барбы? Кеми бар. 12 000 доллар дейт баасы. Документ бүт нормально, А, сонун. Документ нормально. Өзүңөрдө? Өзүбүздө. Телефон номери экранда, ана байланышкыла, туугандар. Сонун жерде, карагылачы, жашылданып, сонун болуп турган экен да малга. Малдар жүрөт жайылып, сонун болуп. Баласарыдагы Узун Булакка келсеңиздер, мына ушул сарайга келесиздер.